Жакында эле Финляндиялык билим берүү боюнча эксперт мектеп директорлорунун ассоциациясынын негиздөөчүсү Алип Поканын мыкты мектеп мектепти Финдердей башкаралы китеби кыргыз тилинде жарык көрдү. Анын таанытымына автор өзү дагы келип катышты. Мындан тышкары Алип Пока айрым расмийлер менен жолугуп, мектеп директорлору менен ар кандай тренингдерди өткөрдү, мектептерди кыдыралды. Алдыда Ари Мырза менен анын иш сапары жана жалпы эле билим берүү жөнүндө кеп кылабыз. Mr. Ari, thank you for your time. Thank you. Very glad to see you in our studio. Ари Мырза, биздин студияга кош келипсиз. Менимче бул сиздин Кыргызстанга болгон алгачкы сапарыңыз. Сиз мында айрым расмийлер менен мектеп директорлор менен жолугуп, китебиңиздин кыргызча бет ачарына да катыштыңыз. Жалпы таасириңиз менен бөлүшсөңүз. Thoughts and your impressions. I think that the whole trip has been very positive. Негизинен сапар абдан позитивдүү өттү. Өкмөт башчы, анын орун басары жана билим министри менен жолуктум. Алардын менин келерим тууралуу кабардар болгону жана кыргызчага которулган китебимдин негизги идеясы менен тааныш болгондугу абдан таң калтырды. Бул китепте мен директорлор үчүн мектепти натыйжалуу башкаруу боюнча алдыңкы идеялар менен бөлүштүм. Китептин бет ачарында да, андан кийинки жолугушууларда да окурмандар келип, китеп боюнча пикир айтып, айрымдары жеке тажрыйбалары да бөлүшүп жатты. Айтайын дегеним, ар башка маданий өзгөчөлүктөрүбүзгө карабай, билим берүү тармагында биздин окшоштуктарыбыз бар. Кандай окшоштуктар? Биз баарыбыз балдарыбыз үчүн билим берүүнүн жана билим алуунун натыйжалуу жаңы жолун издеп жатабыз да. Айрыкча бул постсоветтик чөлкөмдөгү өлкөлөрдө актуалдуу өңдөнөт. Ооба, мен да ошентип ойлойм. Советтик өлкөлөрдө бир кызыктуу көрүнүш бар болчу. Ал кездеги мугалимдер алардын сөзүн жакшы эстеп калып, кайталаган окуучуларды жөндөмдүү деп эсептешкен. Заманбап билим берүүдө болсо, мугалимдин идеясын оюн эмес, жеке өзүнүн оюн калыптандырып, айта алган окуучу бааланат. Биз жетише алган негизге жетишкендик да ушунда болду. Менимче бул жерде да дал ушул нерсе тууралуу ойлонушуңуздар керек. Натыйжалуу окуучу кандай болуш керек? Көп нерсени жаттап алган билимдүү болуш керекпи же аз нерсе билип, бирок жөндөмдүү, компетенттүү болушу маанилүүбү? Maybe a little bit smaller pack of competencies and skills. Updating and reforming of education sector. Билим берүү тармагын жаңылоо, реформалоо темасы кыргыз коомчулугунда кызуу талкуулар менен коштолгон актуалдуу темалардын бири. Сиздин өлкөгө келишиңиз 12 жылдык билим берүүгө өтүү, балдарды массалык иш-чараларга тартуу, жеке менчик жана мамлекеттик мектептердин ортосундагы ажырым сыяктуу маселелер күн тартибинде болуп жаткан учурга туш келди. Кыргызстандын билим берүүсүн жаңылоо аракетин кандай баалап, кандай кеңеш берет элеңиз? How you evaluate the attempt to renew the Kyrgyz education system? And what's your advice? I strongly believe that 12 жылдык билим алууга өтүү бул жакшы кадам экенин ишенем. 12 жылдык окутууга өтүүдө финдердин узак пландай бербей, ишке ашырууга тезинен киришүү принцибин колдонууну сунуштайм. Негизинен мындай өзгөрүү балдарга тандоо мүмкүнчүлүгүн берет. Анан да убакыттан утабыз. Билим берүүдө 1 жыл бул чоң эле убакыт. Эми жеке жана мамлекеттик мектептер маселесине келсек, жеке менчик мектептердин көбөйүшү ата-энелердин мамлекеттик мектептерге болгон ишенимин кайсы бир деңгээлде алсыратып, күмөн саноону жаратат. Натыйжада балдарын жеке менчик мектептерге бере башташат. Мен жеке мектептерди сындагандан алысмын, бирок мамлекеттер мамлекеттик мектептерди бекемдөөгө күч жумшашы керек. Ал эми жеке жана мамлекеттик мектептер атаандаштыктын эмес, кызматташуунун негизинде иш алып барышы кажет. Финляндияда жеке менчик мектептер жок эсе, балким Финляндиядагы жалпы мектептердин 4% жеке мектеп болушу мүмкүн. Алар деле кайсы бир кезде ата-энелердин күчү менен уюштурулуп, кийин жеке секторда калып калган мектептер. Окутуу программасы болсо мамлекеттик мектептердикинен айырмаланбайт. Андыктан Финляндияда жеке мектеп иштетип, киреше табуу мүмкүн эмес, бизнес катары караганга болбойт. Жалпысынан мен бул жердеги билим берүүгө байланыштуу абдан көп пландарды уктум. Эми маселе аларды ишке ашырып, алгачкы кадам жасоодо жатат. I have heard a lot of good plans. You have the good plans. Now it's a question of the implementation. And taking the first steps. Your main idea is that we are living in the time when everything is changing so fast. Сиздин негизги идеяңыз биз өзгөрүүлөр доорунда жашап жатабыз жана ал бардык тармакка таасирин тийгизет. Сиз айткан өзгөрүүлөр билим берүү тармагына да тиешелүү. Жасалма интеллект, маалымат технологиялары ыкчам өзгөрүп жаткан маалда билим берүүнүн ролу кандай болушу керек? How you see the role of education?
Билим берүүнүн ролу абдан маанилүү болот. Өзгөчө жасалма интеллект жана ага негизделген тиркемелер тармакка таасирин тийгизе баштады. Мен адамдар, мугалимдер, директорлор дайыма керек болоруна бекем ишенем. Ошентсе да, жаңы технологиялар жана жасалма интеллект келечекте билим берүүнүн кайсы бир тармактарына мамилени өзгөртөт деп ойлойм. Маселен, мен өзүм жасалма интеллектти мугалимдер берген маалыматты ыкчам анализдөө үчүн колдоном. Же мисалы, азыр бир тилден экинчи тилге дароо которуп маалымат алмашууга жол ачкан технологиялар пайда болду. Siz hazır kırgızca soru verip, men finçe cevap verip, genen sülöşü oturalgan zamanda jaşap jatabız. Andıktan kelecekte til üyrönüüge jana til üyrötüüge bolgon mamile özgöröt. Jaŋı технологиялар окуучулардын мектептен тыш жеке жашоосунда, үй бүлөсүндө чоң роль ойноп, анын бир бөлүгү болуп жаткандан кийин, бул нерсени биз мектептерге билим берүүдө да колдоно башташыбыз керек. Антпесе, баланын мектептеги жана мектептен тыш жашоосунда да чоң ажырым пайда болот. Мектеп замандан артта калган мекеме катары кабыл алына баштайт. That the youngster don't understand that why the school is the place which still continue very old fashioned way. Ошол эле маалда жасалма интеллект мугалимдерди жана окутуучуларды алмаштыра алат деген пикир бар. Professors and teachers. Actually, I know a couple of countries where this is really that kind of idea that okay, we don't need any more teachers because we have. Чынында эле технологиялар турганда эми бизге мугалимдер мындан ары керек эмес деген ойду карманган бир катар мамлекеттерде болдум. Айрыкча араб өлкөлөрү жана Венесуэлада ушундай пикир үстөмдүк кылат. Бирок биз мектепке эмнеге келишибиз керек? Мектепке келип окугандын баалуулугу эмнеде деген суроолорго да маани беришибиз кажет. Мектеп чыныгы мугалим менен пикир алышып, коомго аралашууга шарт түзгөнү менен баалуу. Бетме-бет отуруп, чогу иштөө канчалык маанилүү экенин COVID-19 көрсөттү окшойт. Everybody was isolated. We noticed that how important it is that we still have this kind of face-to-face opportunity. Usually Finland is always on the top in various rankings. Адатта билим, балдардын бакуатчылыгы боюнча ар кандай рейтингтерде Финляндия алдыңкы орундарды бербей келет. Андыктан көп мамлекеттер бул өлкөнү ар качан мисал кылып, фин окуучуларына тапшырма берилбейт экен, фин балдарына баа коюшпайт экен, экзамен тапшырышпайт деп суктанабыз. Бирок фин билим берүүсүнүн ийгилигинин сыры жалгыз эле мында эмес болсо керек. Жок, жок, чынында бизде сынактар да, тапшырмалар да, баалар да бар. Демек айтылгандар миф пе? Фин билим берүүсү жөнүндө мындай пикирди эң алгач ким ойлоп таап, таратып жибергенин билбейм. Сиз сүрөттөгөн нерселерди миф деп айтсак деле жарашат. Бизде болгону улуттук же мамлекеттик сынак деген түшүнүк жок. Окуучулар мектепти бүтүрүп жатканда гана университетке тапшыруу үчүн бир жолку сынак тапшырышат. Ал эми билим берүүсүнүн ийгилигине кайтып келсек, бул мектептерге берилген өз алдынчалыкка жана автономияга байланыштуу. Бул жердеги саясатчылардан да, мугалимдерден да ушул нерсе керектигин көп уктум. Мектептердеги автономия бул жогору жактан же сырттан келген кандайдыр бир көзөмөлдүн баалоонун жоктугу. Мындайча айтканда, мектептерде саясий тынчтык өкүм сүрөт. Саясий тынчтык дегеним мектепке карата кандайдыр бир басымдын болбошу. Фин мектептери азыр PISA рейтингинде мурдагыдай алдыңкы сапта эмес. Бирок фин билим берүүсү өзүнүн жогорку деңгээлдеги мугалимдери, мектеп директорлору, окутуу ыкмалары менен мактана алат. Ар бир мектепти уникалдуу деп атоого болот. Мындай уникалдуулукка дал ошол өз алдынчалык аркылуу жетти. Мектепти иштеген ар бир мугалим мектепти өз алдынча өнүктүрө аларын ишенет. Фин мугалимдеринде биз фин билим берүүсүнүн ээсибиз деген маанай бар. Алар мамлекеттик же жеке мектепте иштеп жатам дешпейт. Өзүмдүн мектебимде иштеп жатам жана ал маанилүү мектеп дешет. Менин үйүм, менин унаам дегендей эле жеке мүлктөй кабыл алышат. Фин билим берүүсүндөгү өзгөчөлүк ушунда. Анан да фин мектептери өз баалуулуктарын калыптандыра алган. Билим берүү жадыбалынан тышкары теңдик, адилеттүүлүк, бакуваттуулук сыяктуу баалуулуктар да жогору мааниге ээ. Максат окуучуга жөн гана мазмунду эмес, жайлуу атмосфераны жашоо образында кошо берүү. Contents, but also this kind of atmosphere. Yeah, and the way of living.
So I want to develop your this idea. You have over 20 years of experience. Азыр сиздин ушул оюңузду тереңдетип өнүктүргүм келип турат. Сиздин билим берүү тармагында 20 жылдан ашуун тажрыйбаңыз бар. Көптөгөн өлкөлөрдүн, анын ичинде коңшу Казакстандын билим берүү тармагын жаңылоо, реформалоо боюнча долбоорлорго аралашып келесиз. Бирок ошол эле маалда сиздин фокус дайыма мектеп директорлорунда. Алар үчүн китеп да жаздыңыз. Эмнеге билим берүү министрлигине, мугалимдерге же ата-энелерге эмес, так мектеп жетекчилигине басым жасап, аларга кайрыласыз? Why it's not to teachers or parents? Why you are focusing on the principals? Okay. Yeah, maybe I'm the prisoner of my own job because I was 25 years a principal. Wow. Балким бул нерсе мага жакын болгон үчүн ушундай болсо керек. Анткени 25 жыл бою мектеп директору болдум. Финляндиянын кийин бүткүл дүйнөлүк мектеп директорларынын ассоциациясын жетектедим. Аялым да мектеп директору. Андыктан бул үй-бүлөлүк да иш болуп калды. Ошентсе да мени бул темага кызыктырган дагы бир жагдай бар. Финляндиянын өзүндө болобу же башка мамлекеттерде болобу, биз такай мугалимдердин жөндөмүн жана компетенттүүлүгүн жогорулатууга басым жасайбыз. Бирок эгер жакшы мектеп директорлары болбосо, мугалимдер канча аракет кылбасын, өзүн биз күткөндөй деңгээлде көрсөтө албашын тажрыйбам көрсөттү. Сапаттуу мугалимдерге аларды түшүнгөн, кайда турганын, кайда багыт алуу керектигин аныктап, көрсөтүп, күнүмдүк ишти уюштура ала турган лидер керек. Фин мектептерин мыкты деңгээлге чыгарууда да директорлордун орду чоң болду. Андыктан мен мектеп лидерлерине да көңүл буруу керектигин билим берүү саясатын иштеп чыгуучулардын эсине такай салып тургум келет. Мектепти баштай турган киши жөн салды эле адам болбош керек. It could be just somebody. Like your minister said quite interesting way that everybody when they open this examination. Сиздердин билим министри бир кызык нерсени айтты. Кыргызстанда мектеп директорлорунун сынагына катышууну каалагандар абдан көп болуп, баары жетекчи болууга умтулат экен. Ар бир мугалим директорлукту самагандай. Мен буга абдан таң калдым. Финляндияда мындай сынакка ондой эле киши катышып талапкер болот. Бизде башка өлкөлөрдө деле мектеп директору болууга суроо талап аз, анчейин белгилүү кесип эмес. Анткени фин директорлорунун жоопкерчилиги жана талабы абдан чоң. Маселен, Финляндияда мектеп директору жана мугалимдер гана бар. Ар кандай статустагы мугалимдер же окуу тарбия иштери боюнча директордун орун басарлары деген сыяктуу кызматтар жок. Мугалим болуу башка, мектеп директору болуу такыр башка иш. Директорлук бул көбүнчө менеджмент. Башкаларга кам көрүп, адам ресурстары менен иштей алуу керек. Такай жаңы керектүү адистерди таап, мектептин бюджетин да жөндөй алышың зарыл. Бул дагы чоң жоопкерчилик. Ошол эле учурда иштешүүнү талап кылган ата-энелер жана башка тараптар бар. Мен дайыма мектеп директору өлкөнүн тышкы иштер министри сыяктуу деп коем. Мугалимдер болсо ички иштерге жооп берип, мектепти алга сүрөсө, директор жалпы багытты аныктап, жаңы инновацияларды тартуу менен алек болуш керек. Building the vision and try to get some new innovation and ideas inside the school. So the last question. I think I can now ask this question because you have. Сиз аздыр көптүр кыргыз билим берүү системасы менен тааныш алдыңыз. Андыктан соңку суроо катары сизден бул тармак үчүн кыскача адистик сунуш алгым келип турат. Дал азыр биздин билим берүү кандай кадамга муктаж болуп турат? Immediately. What is that? Yeah. The plan has been made. The plans has been made like your Ministry of Education said. Билим министриңиздер айткандай план даяр. Эми биринчи кадам кандай болорун ойлонууга кезек келди. Эгер мамлекет бир учурда, бирдей ыргакта, бир багытты көздөй жыла албай калса, кандай ыкчам чара көрүлүш керек? Бул суроонун үстүнөн да ойлонуу зарыл. Себеби, бардык эле мектептердин шарты бирдей эмес да. Дагы бир айда кетчү жагдай, ката кетирүүдөн коркпош керек. Катадан коркуп, биринчи кадам шилтөөдөн карманып тура берген болбойт. Ката кийинки аракетиңиз үчүн тажрыйба болуп берет. Болбой калды, токтотолу дегенден көрө, мейли. Бир аз биз ойлогондон башкача болуп калды деген жакшы. Антпесе тармакка өзгөртүү киргизүү мүмкүн эмес. Yesterday evening we were joking that maybe I'm starting this new Kyrgyzstan school somewhere else than in Bishkek. Анан да кече эле эгер Кыргызстандын жаңы мектептерин уюштурмак болсом, Бишкекте эмес, тоолор тараптан баштамакмын деп тамашалап жаткам. Тоонун башынан карап, бир гана борборду эмес, жалпы өлкөдө сапаттуу билимди жайылтуунун жолун издемекмин. Себеби, борбор деген борбор, мүмкүнчүлүктөрү көп. Ал эми аймактарда билим берүүнү жакшыртуу аркылуу ошол чөйрөнү да өзгөртүүгө жол ачылат. Develop the school, but it develop the whole community. They are related to each other. Yeah.
Ари Мырза, атайын убакыт бөлүп маек бергениңиз үчүн рахмат. Бул сиздин Кыргызстанга болгон акыркы сапарыңыз эмес деп ишенели. Ооба, мен эмнегедир кайтып келем деген ишенимдүү сезимде турам. Thank you. Рахмат.